Чоң адам, чоң ат экен, муну чуркай албаса керек экен дегендигин муну иш жүзүндө көрсөтсө, бул аяктуу, тез, ылдам. Мындай болгон эме, биздин ой деген сөздөрүбүз болот, болбосо 1 тоннага жакын чыгат. Кант да берсек жейт, алма берсек да жейт, эшикке, сыртка чыгарып ийсек да, үйдөн алыс кетпес, кайра бир топ жерге басып, кайра үйгө келет. Бул абдан эстүү болот экен бул жерде. Анан мунун жем чөп да көбүрөөк бергенде, мен кармай албай калбайын деп, азыраак бергенимде ошол Күлчү айылынын тургуну, 75 жаштагы Бакасов Мырзакерим ажы 4-5 жылдан бери ушундай асыл тукум жылкыларды багып өстүрүүдө. Учурда мен минип турган бул жылкы боюнун узундугу 1,85, ал эми баасы 2 миллиондон ашык баага бааланууда. Эмне жем бересиз? Арпа берем, күнүнө 7-8 кило. Азыр эми мына улакка жүргүзүп, топторго киргизгенде көбөйтүң дешсе, ошол 10 килодон ашык, 15 килого чейин жем жеп атат азыр жакындан бери. Мурда мен азырактан берип койгом да. Муну көрүп кеткендер өтө көп болуп атат. Сат дегендер бар, сат дегендер бар. Азыр 2 миллионго берген жокмун биздин акчада. Анан уулубуз жана муну айыбын мен немесин көрсөтпөйсүңөрбү, муну коробкага салып алып эле башка саткыла деген адам көп болуп атат. Эжелтен айткан, ошо минип кичине чыйралып калам мингенде. Бир керемети бар да бул. Анан атка жинде кирет деген сөз дагы, бул биздин мусулмандар айткан сөзү чындык. Көзү дегенде кээде ошол мындай сүрөткө тартып кетип атканда, бастырып кетип атканда, тартышып, алдыма чуркай калышып тартканда, кээде өзүн жакшы эмес сезип калат, дем салып кылып коебуз. Мунун аты барбы агай, өзүнүн аты койгонсуңбу? Мунун атын балдар Сармат коюпту. Мен күрөң болгон үчүн жанагы эр табылдын Арча деген аты бар эмеспи, ошондой коелу десек, булар Сармат коюп алышты атын балдар. Салмат э? Сармат дешет. Жаш эми бул. Жаңасы болду да. Жоош. Мунун келечеги астында да. Үйрөтүүдө каяка палапанды үйрөтсө, ошондой үйрөнөт да. Улакка апарып үйрөтүшүп турат азыр. Мунун эми улун алыш керек, үйгө коюш керек деген анча мынча кол коңшуларыбыздагы, биздин айылдаштарыбыз ошо кызыктар болуп атат. Шунан кулун алып өстүрүш керек. Бул наканда ченде да аттар, алайда бул аттай бийик ат жок, чоң ат да. Башка жерде кунок аттардан эмелерде чоң ат бар, алып элүү 60 миң долларлык дешет. Биздикин болсо мончо маани беришпей, ошо 2 миллион эле дешип атат. Ушу 3 миллионго жетсе сатың, болбосо сатпаңыз, бул сизге эмнеге муктажсыз деп болбой атышат. Болбой ушу кумар болуп калат экен. Минип алып, о, мунун үстүндөгү биздин эски кыштакка чейин чыгып келем. Азыр мына буюрса ошол жака барам деп токулуп калып, токулат, токтобойт. Бул жылкы орустун сыймыгы болгон Орлов жылкысы деп Омскийден алып келген, ошол жакта жумуш кылат да бизде. Ошонон мунун ондап келди эле, ушул айылдаштарыбыз муну сатып алышкан. Буга кардалдар көп. Бул дагы ошол улакка ушу беш көпкөзүүсү бар го, жана бизде команда болгон. Ошого ылайык жылкы бул. Өтө тез, ылдам кетет бул. Мунун аты мындай тез чуркаган үчүн Көк жебе деп ат коюшту балдар. Көк жебе, жанагы жанын огун көк жебе дейт го, ошону деп атап атышат. 300 000 дешип ошентип атышат, 400 000ге сатат элек деп балдар бербей кармап туруп атат. Сатсак деп, болбосо бир жылкылуу болуп үйүргө коюп өндүргүч кылабыз дешип атат. Alhamdulillah. Бул ылдам, бул. Кандай чыркабай турган боорат ишкен менен өтө тез ылдамдык да. Балдарым.